Сыйлабаган аялды эч ким жакшы көрбөйт, кайра жаман көрөт, андан жийиркенет. Анын кызын келин кылып ага баласын, ага анын кызын келин кылып алгысы эч ким келбейт, ага эч ким кызын келин кылып бергиси келбейт. Акылдан, аялдардын акылынын кыскалыгы ушунда турат. Күйөөм ушинтип башкарып, элге көрүнсөм, эл кыйын экен деп ойлоп калат дейт. Жок, сен акмак экен деп ойлойт. Канчалык эриңди көп сыйлап, урмат кылсаң, ошончо сага урмат келет. Ушинтип отура берсең, бир күнү неаматтан кур жалап каласың, эриңен кур жалап каласың. Эрди кор кылган жакшы эмес. Пайгамбар алейхисалам айтат: эгерде мен аял кишиге Аллах Тааладан башкага сажда кылганга мүмкүн деп айтканда, күйөөңө сажда кыл деп буйрук берген болор элем дейт. Күйөөнү урматташ керек, күйөөнү сыйлаш керек, бирок күйөө тирүү кудай болуп албаш керек. Мен сенин күйөөңмүн, давай андай кыл, мындай кыл деп. Жок, ар бир нерсе урмат сыйдын ортосунда кетиш керек.